Национальное информационное агентство Хабар. Нурбол Төлеш, сөз сізде. Урматты мекендаштар, саламастаруы. Адатадай, 10 май 2020 жылғарда статистикалық малыматқа тоқтылы кетелі. Бір сутка ішінде 17 бейтап орқанадан айығып чығарылды бүгін күгінді. Бишкек шарынан 7, Нарын областан 4, Ош шарынан 5, Жалабат областан 1 бейтап лабораториялық тастықтолардың жиынтығы менен орқанадан чығарылды. Жалпысы 675 бейтап айығып бүгін күнді сақайып орқанадан чығарылышты. Ошол эле учурда 20 жылдын 10 майына карата республика боюнча жаңы лабораториялык тастыкталган COVID-19 инфекциясынын 16 учуру катталып отурат. Бишкек шаарында 2 учур, Жалабат областында 5, Чүй областында 1 учур, Ош областында 3, Баткен областында 4 учур жана Нарын областында 1 учур катталып атат. Бүгүнкү күндө мындан тышкары ошол Соль-Илецк шаарынан келген жарандарыбыз обсервацияда туруп атат. Бүгүнкү күндө 542 жаран, ошонун арасынан дагы 55 жарандан ушу COVID-19 инфекциясы лабораториялык жол менен тастыкталып, бүгүнкү күндө дарылоого алынды. Жалпы буларды кошкондо Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы саны бүгүн 1002 учурга жетти. Мунун ичинде Жалабат областы 144, Ош областында 178, Ош шаарында 113, Чүй областында 86, Бишкек шаарында 266, Баткен областында 23, Нарын областында 127, Ысык-Көл областында 10 жана айтып кеткендей Семетей обсервациясынан 55 учуру. Дагы айта турган нерсе болду, ушу Соль-Илецк шаарынан келип обсервацияга алынып ушул 542 адамыбыз көзөмөлдө туруп атат. Булар Соль-Илецк шаарынан ушу Бишкекке жеткиче бир 4 күндүн убактысында деген ушу жетип келишкен. Бүгүнкү күндө ошо жолдо аябай тыгыз контакт болуп, мына жана автобус унаасынын ичинде дагы ушул бир топ убакыт жабык пространстводо келишкен. Ушу мына бирин экин жугузуп алгандардын арасынан ушу жолдо карата келип жугуп, ушу 55 биздин ошо келген жараныбыздын ичинен ушул дарт табылып турган кези. Мына демек бул өтө жанакындай вирустун жуга турган потенциал дагы бийик деп дагы кайталап кетким келет. Ошондуктан жанагы бизде дагы болуп аткан ушул тез убакытта кыска мөөнөттө көп адамдардын чогулуп кандайдыр бир иш чара өткөзгөндөрү дагы өтө опурталдуу деп айткым келет. Мына буга дагы подтверждение ушу чаткалда болгон жанакындай өлүк кой аземине баргандар көп санда барып ошол жерде баягы узатууга катыша коюп, мына жугузуп алып ошол жерде чакан жанакындай вспышкаларга алып кетип атат. Бул дагы бир коомдук транспортко да байланыштуу болуп атат. Мына айтылганда ошол коомдук транспорттагы ошо опурталдуу болгонун мына мооруки учурларда тастыктап атат. Ошон үчүн бүгүнкү күндө ошо жанакындай катуу шарттарды талап кылып, анан деген иштетүүгө деген биз аракет кылабыз. Бүгүнкү күндө азыр такси эле жүрүп аткан учуру, аларга да катуу тартип коюлуп, ошол жанакындай бирден экиден эле киши салып жүргөнгө мүмкүнчүлүк берилген. Бир сутканын ичинде коронавирус жуктуруп алганда медициналык кызматкерлердин саны 1 түздү. Жалпысынан 232 учур катталып, 176 медициналык кызматкер оорукканадан айыгып чыгып жумуштарына келип аткан учуру. Жалпы катталган учурлардын ичинен 503 аял киши болду, 444 эркек. Жаңы катталган учурда 4 аял, 12 эркек болуп атат. Соль-Илецктен келгендердин арасынан 55 ооруканага жаткызылып, анын арасынан 40 эркек, аял кишилер 15 деп түздү. Бүгүнкү күнү стационарларда ушул 260 саны туруп атат жана жанакы 55
Солилецкий кошлот от Оравалда, Тоузу Галды, Тюрте, Азрчат, Джандан Друбелин, Дернетрота. Орточо Оравалда, 77 турду, Канатандралык авалы менен 174. Чыгарылганы 675. Каза болгондор 12 боюнча туруп атат. Бир сутка ичинде жасалган изилдөөлөрдүн саны лабораториялык тастыктоолор 1488 болду. Мындан тышкары лабораториялык жактан тастыкталган оорулар менен байланыштуу болгон жарандардын саны 4313. Бүгүнкү күнү үй карантиндеринде шартында кармалып медициналык көзөмөлдө туруп атат. Республика боюнча обсервацияда жаткан адамдардын саны жалпысы 1205 түздү. Ошол эле ушул жерде обсервацияга алынган адамдар тууралуу да айтсак, мына атайын атартып, жолартып канча жерден бери ушул жерге алып келип алган мына 542 жараныбыз Семетей обсерваторуна жаткызылган бул аэропорттун жанындагы обсерваторда. Ошол эле учурда биз коюп аткан талаптарга деген ошо баш ийбей, ошол биз коюлган тартипти сактабастан жанакындай бизден шарттарды бузуп ошол жерде обсервациянын тартиптерин бузуп аткандыктары өтө кейиштүү болуп атат. Бүгүнкү күндө ошол жерден келип жаман сөздөрдү айтканга чейин барып биздин медиктерге дагы жөөлөп түртүп ошол жерден мындай туура эмес жактары дагы катталып мына түнкүсүн ошо бизде деген ошо милиция кызматкерлерин да ошол жерге тартканга мажбур болуп атабыз. Ошончо алып келип ошончо аракет кылып канчадан миллиондогон акчаларды кетирип ушул жерге жеткизип келген жарандарыбыздын дагы ошо кичине тартипке баш ийбей койгондугун дагы биз могу жерден айта кетишим керек болду. Бүгүнкү күнү ошол жерде дагы мына түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп бүгүнкү кезде жанакындай ошол жерде турган абалды көзөмөлгө алып кармап атабыз. Бирок жанакы ушунча алып келип ушунча келип аракет кылып аткандан мындай туура түшүнүү менен аракет кылса болмок. Анткени эң эле аярлуу биздин калкыбызга, биздин ата эне, биздин кары картаңдарыбызга деген өтө коркунучтуу дарт болгон үчүн биз ошондой жанакындай обсервацияга алып, карантинге алып атайын ушул шартты түзүп атканыбызды мындай туура эмес кабыл алгандар да болуп атат. Бул эң өкүнүчтүүсү ошол. Бүгүнкү күнү деген мына ушу жалпы элибиз дагы ошо тааныган билгендер дагы ошону бир көңүлгө алып койсо, байланышка чыга турган болсо ошо тартипти сактап ушу көнсөк жалпы порядоктарга. Мындан тышкары деген ушундай жанакындай эпидемиологиялык күчөп кетишине алып келип жанакындай шарт түзүлүп калбасын деген мааниде биз бул Солилецк шаарынан келген биздин жарандарды кошумча убакыттагы ошо медициналык көзөмөл тыкыр көзөмөлдө болуп кайрадан дагы бир ирет лабораториялык тастыктоо менен ошонун жыйынтыктары менен анан кийинки үй карантиндерине өткөрүү маселесин ошону кийин атайын өзүнчө маселе катары карап туруп анан бир чечим кабыл алабыз. Уважаемые соотечественники, разрешите представить статистическую информацию на 10 мая 2020 года. За сутки из стационаров республики выписано 17 пациентов, в городе Бишкек 7, в Нарынской области 4, в городе Ош 5, в Джалабадской области 1 пациент выписан с отрицательными результатами на коронавирус. Всего за время выписано с выздоровлением по стране 675 пациентов. На 10 мая за прошедшие сутки по республике было зарегистрировано 16 новых подтвержденных случаев COVID, из которых в Бишкеке 2 случая, в Джалабадской области 5, в Чуйской области 1 случай, в Волжской области 3 случая, в Баткенской области 4 случая и в Нарынской области 1 новый случай. А также было выявлено 55 положительных случаев COVID-19 из числа приехавших и помещенных в обсерватор на территории вблизи аэропорта Манас. Это граждане, которые прибыли из города Солилецк. Было
542 приезжих, и среди них вот, лабораторно подтвердились пока 55 положительных случаев. Таким образом, в Кыргызстане с учетом вот этих 55 положительных случаев, всего зарегистрированных случаев 1002 подтвержденных случая. Вот. Среди медработников, медицинских работников зарегистрирован один случай в городе Бишкек. Выписались 10 медицинских работников. Таким образом, общее количество медработников с диагнозом COVID составило 232, из которых выписали 176. Это больше, чем 70%. Они возвращаются в свой штатный режим. Вот. Из зарегистрированных случаев 503 женщины, 444 мужчины. Из тех, кто прибыл из Соль-Илецка, 40 мужчин и 15 женщин. На сегодня в стационаре находятся 260, находились в тяжелом состоянии 9, из них остаются в реанимации 4, четверо больных. Средняя тяжесть 77, удовлетворительно 174, вот. Выписано, как я уже сказал, 675. Умерло 12. Исследование. На лабораторное исследование поступило за сутки 1488 образцов. Все они обработаны, выданы результаты. Под наблюдением находятся 4313 контактных лиц. На домашнем карантине за ними ведется медицинское наблюдение. На обсервации по Кыргызстану находится 1205 граждан, из которых, как я уже сказал, лица, которые прибыли из Соль-Илецка. И здесь я хотел бы несколько остановиться на вот данном обсерваторе. Наше правительство пошло навстречу, изучило этот вопрос и приняло решение о том, чтобы вывести этой категории мигрантов из города Соль-Илецк, потому что они достаточно долгое время оказались на границе, были большие проблемы, и поэтому было принято решение их вывести с помощью казахских транспортников. Их привезли, их расположили здесь в обсерваторе. Действительно, 4 дня они находились в пути, соответственно, были условия для того, чтобы произошла, наверное, передача вируса в ограниченном пространстве, что подтверждает очень высокую контагиозность этого вируса, и я бы призвал наших сограждан при пользовании общественным транспортом. Вот такая опасность есть, поэтому на сегодня запущено только такси, и то с очень жесткими ограничениями. Вот, и обязательно должны быть проведены дезинфекционные мероприятия по обеззараживанию. Особенно вот данный случай опять подтвердил, что когда мы за очень короткое время собираемся в узком кругу, это связано и вот в Чаткайском районе связано с похоронами, потому что большое количество собирается людей, и создаются условия для передачи вируса, и число контактных растет, число зараженных тоже, к сожалению, вырастает. Поэтому еще раз призываю граждан социальную дистанцию соблюдать. Пространственное разобщение – это крайне необходимое мероприятие. Поэтому соблюдать вот эти правила, санитарные правила на сегодня утверждены правительством. Это касается объектов, которые возобновляют свою экономическую деятельность. Поэтому строгое придерживание этих санитарных правил – это обязательная мера. И каждый гражданин нашей страны должен почувствовать свою ответственность, личную ответственность за свое здоровье, за здоровье близких и за здоровье общества. И с большим сожалением я еще должен здесь добавить, что происходит в обсерваторе. Граждане, которых вывезли из Соль-Илецка, сегодня, прошлой ночью, прошлым днем отмечается неприятие общих требований, идут нарушения, были нарушены правила обсервации,
неподчинение требованиям медицинских работников, мы вынуждены, к сожалению, обратиться к сотрудникам милиции для того, чтобы навести порядок в этом обсерваторе. Были попытки побега с этого обсерватора, и вот данная категория наших прибывших мигрантов, не понимая, какая опасность будет исходить для их же родственников, для их же родителей, для их же знакомых, есть риск заражения, но это было вчера какое-то вот противодействие. Соответственно, мы стараемся провести очень большую такую доходчивую разъяснительную работу. Вот об этом факте мне пришлось сегодня вот видеть и озвучить. Ситуация пока находится под контролем, но вот такой факт, к сожалению, у нас был зарегистрирован. Чоң рахмат. Нурбутулович, шу бүгүнкү жаңы катталган учурлардын контакттары боюнча айта кетесизби? Канчасы сырттан келген, канчасы жергиликтүү эмнекандай Кыргызстандын ичинен? Мурдагы маалымат берип атканда деле ушу айтып келатабыз. Эң биринчи этапта ушул бизден саламаттык сактоо министрлигинин өкмөттүн аракети ушул четтен келип калбасын деп чоң аракеттер көрүлгөн. Февральдан баштап ушул мартка чейин ошол кезде мына чет өлкөлүк жарандардан бир дагы ушул коронавирус киргизип биздин элге жуккандары катталган жок. Бүгүнкү күнгө чейин деле ошондой туруп атат. Бирок биздин өзүбүздөн жарандарыбыз кайтып келе баштап, ошол учурдан биздин республикага баягы бул инфекция келип жылжып кирип мына элдин арасына тарап кетти. Ошондо бир 150-170 деген ошол завоз катары кабыл алынып, ошонун баары текшерилип, 174-ün алып биз толук тыкыр көзөмөлгө кармаганбыз. Бирок ошентсе дагы жанакындай жакын тегеректерине деген жуктуруп инфекция деген тарап мына бүгүнкү күнү ошол 1002 деп атабыз, ошонун баары деген ошол баягы биринчи кирген завоз болгондон кийинки жалаң контактылардын арасынан издеп таап, ошонун баарын баягы эпидемиялык абалды колго алып, ошонун баарын ошо мына көбүнөсү контактылардын ичинен таап чыгып алып, жугузуп алган контакттын дээрлик баарын таптык деп айтсак болот. Ошол эле учурда жанакындай лабораториялык тастыктоолорду кеңирирээк жүргүзгөндүктөн ортодон дагы баягы илинип калып ошо текшерүүнүн ичинен табылган да учурлар бар. Мына мурунда айтып кеткен бир 50-ден ашык бир учурубуз бар, жанакындай контакттары табылган. Бирок ошол эле учурда жана источник кайсылардан болгон экенин бүгүнкү күндө дагы эле тастыктап иликтөөлөрдү жүргүзүп атабыз. Бүгүнкү күнү мына монтип завознойдо туруп 55 солилецтен келип отурат. Муну деген обсервация жанакындай атайын өзгөчө кырдаал киргендиги деген туура болуп атат. Анткени ушул жерден кармап алып, мына чек арадан өтүп келгенден эле мына текшерип толук жанакындай жугузсуздандыруу иштерин алып келип, ушул жерде баягы жалпы элибизге мындай өтө чоң коркунуч келип калбасын деп ошол жанакындай эпидемияга каршы иш чараларды толук уюштуруп мына жетишип аткан учурубуз ушул. Айрым маалымат агенттиктери ушул мобилдик топтордун дарыгерлери кушеткаларда төрттөн укташып, бир күндө бир эле жолу тамактанышууда деп да жазып чыгышты. Бул чынбы? Бүгүнкү күндө мобилдик топтордун иши кандай коюлган? Бүгүн мобилдик топтордун иштери деген толук жанакындай атайы иштелип чыккан инструкциялар соптор боюнча саламаттык сактоо министрлигинин атайы буйругу менен бекитилген ошондой инструкциялардын баары бар. Ошого жараша иштердин баары алып барып атат. Ал жерден деген атайын кийилчү кийимдердин баары дагы ошо камсыз болуп, булар берилген заявка боюнча дагы биз камсыздап туруп бекитип берип атабыз. Бүгүнкү күнү алгоритмдердин баары толук эле иштелип чыккан. Анан жанакындай маалымат каражаттарына чыгып калган учурларда кез кезде бул текшерилген маалыматтар. Бүгүн атайы комиссиялар да иштеп атат ал жерде. Бүт текшерүүдө болуп атабыз. Жетекчилердин баарын чогултуп, ушул боюнча дагы түшүндүрүү иштерин баарын дайыма жүргүзүп келип атабыз. Анан бул мындай учурларды кайсылардан болгон экен, мындай конкреттүү фактылар менен айта алган жери жок.
Биринчи майдан бери айрым ишканалар ишин жандантып иштеп жатат. Санитардык гигиеналык талаптарды бузгандар барбы? Көбүнчө кайсы эрежелер бузулууда? Бүгүнкү күндө ошол биринчи майдан баягы этап-этап менен ошол иштерин жандандырып бир топ объекттер ишке кирген. Бүгүнкү күндө деген атайын өкмөттүн токтому менен деген ушул санитардык эпидемиологиялык эрежелер ошол талаптардын баары деген бекитилип атайын нормативдик талаасы деген такталып чыккан. Бул боюнча деген ошо биздин санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдө кызматтары дагы ошого тартылган. Милициянын кызматкерлери да тартылып ошол сакталуу ушул тартиптерди эрежелерди сактоо боюнча дагы инспекциялар жүрүп мына кечээки күнү маалыматтарын алганда бир 3000 ушундай объектилер текшерилген. Баарына тең бир 2800 санитардык предписание берилип жанакындай ошо көрсөтүлгөн талаптарды аткаруу боюнча биз предписание берип көзөмөлдө туруп атат. Бүгүнкү күндө арасында деген жанакындай аткарбай койгон учурлар дагы жок эмес. Ошондо деген ага дагы штрафтык жанакындай санкциялар колдонгон. 170 000 сомдун тегерегиндеги ушундай жана айып салынганы мына кечээки маалыматтарда бар болуп атат. Катуу текшерүүгө алып атабыз. Анткени деген бул бүгүнкү күндүн талабы болуп атат. Так аткарып, так ошол эреже менен турбасак бүгүнкү күндө деген коронавирус дагы эле азырынча мына мынтип катталып турган учуру эпидемиологиялык абалды колго алыш үчүн ушундай талаптарды бек кармашыбыз керек. Дайыр жолу ошо суранып кетери элек. Жана акыркы бир суроо ошол коомдо өзгөчө айрым бир жарандар ушул коронавирус илдети жок, бул калп эле бир каяктан бир чыккан бир жөн эле бир божомол же бир жомок деп да ирет ушундай бир эмеди айтып атышат. Анан мындан сырткары ушул маска тагынуу дагы ошо кечээ күнү дагы айрым россиялык бир дарыгерлер дагы айтыптыр, маска тагуунун деле көп кажети жок депчи. Ошол боюнча сиздин дарыгер катары кеңешиңиз жана кайрылууңуз элдерге. Бүгүнкү күндө өзгөчө кырдаал дагы эле туруп атат. Дагы эле бул коронавирустун деген көп жагдайлары да бар. Улам күндө жаңы маалыматтар келип түшүп атат. Бирок ошентсе да мен бир карап келе атам, мына биринчи майдан бери ушул көчөгө көбүрөөк биздин элдерибиз, жарандарыбыз тышта жүрүп атышат. Бирок көбүнесе ушу масканы кийбей, маска бет каптарды тартынбай ушу ошонусу негизи туура эмес болуп атат. Анткени баары бир сактанышыбыз керек. Коомдук жайларга баары бир барып атабыз, көпчүлүк элдер чогулуп калып атат ал жерде. Ошол жерде ичинде жанакындай башка дагы чүчкүрүп бышкырган жөтөлгөндөрдүн баары ал жерде дагы жүрүп атат, мына көрүп эле атабыз. Ошон үчүн бул маскага деген көңүлдү буруш керек. Анткени мына маалымат каражаттарынан, телевидениядан көп эле маалымат алып атабыз да баардык жерде ушу бет каптарды тагынып алып өзүн өзү дагы карап балдарын дагы ошол сактайын деген аракеттерди жүргүзүлүп атат да. Бизде болсо бүгүнкү күнү ушул ушунуга этибарга албай башка дагы талаптарга көңүл бурбай койгон бул негизи туура эмес. Ошон үчүн мен дагы эле ойлоп атам, ушу бет каптарды тагынып ошол бир кандайдыр бир сактануу жол катары ошол дистанцияны кармап ушундай кылганыбыз эң туура болор эле да. Ал эми жана COVID-19 илдети жок дегендерге кандай кеңеш берет элеңиз? COVID илдети жок деген эми бул скепсис дайыма бар болуп келген. Азырда бирок дүйнө жүзүн дүңгүрөтүп атат да бул. Жок нерсе болсо эле дүйнө жүзү баары тең эле дүңгүрөп мындай бир кандайдыр бир паника болуп же бир эме байкалган жери жок да. Анткени оорулар бар. Оорудан жанакындай каза болуп калгандар туруп атат. Өзгөчө коркунучтуу жагдайлардын деген баарын түшүндүрүп көрүп эле атабыз да. Анан ал коронавирус жок деп эле айта бергенге мен такыр кошулбайм. Андай скепсисти мындай доказательный бир жагы менен айтса жакшы болмок. Анан жөн эле отуруп алып эле жок дей бергенден ал жок болуп кетпейт да. Коронавирус бүгүнкү күнү бар. Бүгүнкү күнү мына биздин жугуштуу оорулар ооруканасында ошончо оорулар жатат, дарылап атабыз. Анан биз кантип анан анда коронавирус жок же бир башка шылтоо менен андай болбойт да. Чоң рахмат.